Курал Чокоев 40 жылкылуу болду. Эстрада ырчысы Курал Чокоев кечээ 40 жылкылуу болду. Ырчынын жубайы Жанара 24-сентябрда Бишкектеги төрөтканалардын биринде көз жарды. Курал Чокоев толго тарткан келинчегинин жанында болуп, төрөткө өзү катышкан. Кызына Акылман деген ысымды беришти. Эскерте кетсек, Курал Чокоев өткөн 2018-жылдын так ошол быйыл кызы төрөлгөн 24-сентябрдан бойдокчулук менен кош айтышып, Жанара менен баш кошкон эле. Туптуура бир жылдан кийин ошол күнү кыздуу болушту. Социалдык желилерде ырчынын кыздуу болушу менен куттуктагандардын саны арбын. Маалымат булагы: Заман Чекит kg. Асель Кадырбекова: "Үй чачылганы жакпай, аябай чоң үйгө жашоону кыялданабыз". Ырчы Асель Кадырбекова кезектеги кызыктуу постун социалдык баракчасына бөлүштү. Окурмандар аны кызуу колдоого алып жатышат. "Биз ата энебиз менен чатакташып алып ыйлайбыз. Кимдир бирөөлөрдүн такыр эле ата энеси жок. Биз жумушубузга нааразы болобуз. Кимдир бирөөлөрдүн жумушу да жок. Биз аябай тоюп алдык деп даттанабыз. Ал эми кимдир бирөөлөр нормалдуу тамактанууну кыялданат. Биз өзүбүздүн сүйүктүү адамыбызга ачуубуз келет. Кимдир бирөөлөр аны жоготуп алган жана эч качан кайтарып ала албайт. Үйдүн чачылганы жакпай, аябай чоң үйгө жашоону кыялданабыз. Ал эми дагы бири 9 чарчы метр бөлмө тууралуу кыялданат. Колдо барды баалай билели", деп жазды Асель Кадырбекова. Маалымат булагы: Заман Чекит kg. Өзүңүз сүйгөн спортчуга ставка коюп, акча утуп алыңыз. Жөнөкөй регистрацияны тандап, пополнить счет ко кириңиз. Арлан аркылуу акча толуктап, миллиондогон утуштарга ээ болуңуз.